Көчүрмө минаны орнотуп атабыз. Түздөн түз тур, түздөнү оңго. Жолдош полковник, жыйындын өздүк курамы практикалык жардыруу ишине тизилди. Штаб башчысы полковник Улгакунов. Саламатсыздарбы, жолдоштор! Табак жетекчилери, практикалык жардырууну баштаардан мурун коопсуздук эрежелери жеткирилсин. 2024-жылдын 1-апрелинен тарта Коргоо министрлигинин инженердик сапердик бөлүкчөлөрүнүн талаа чыгуулары башталды. Бул талаа чыгууларында инженерлер миналарды практика жүзүндө орнотуу жана жардырууну аткарышат. Инженер саперлордун талаа практикалык миналарды жардырууларына Коргоо министрлигинин бардык аскер бөлүктөрүндөгү жана ошондой эле мамлекеттик чек ара кызматы менен Ички иштер министрлигинин сапердик бөлүкчөлөрү да катышууда. Бул жыйын 36 806 аскер бөлүгүнүн окуу талаасында өткөрүлүүдө. Мындагы инженер саперлорго талаа шартындагы окуу класстарында жарылуучу заттар, миналар боюнча жана башка аларга тиешелүү теориялык сабактар өткөрүлүп, андан соң практика жүзүндө жардыруулар менен өздөрүнө тиешелүү тапшырмаларды аткарышат. Азыркы биз койгон танкка каршы мина 62М. Негизги мүнөздөмөлөрү: бул өзү 10 килограмм, өзүндө ичинде жарылуучу заттын массасы 7,5 килограмм, 150 килограммдан 500 килограммга чейин басым жасаганда жок кылынат да. Мындай талаа чыгуулары инженер саперлордун кесипкөйлүгүн жогорулатуу менен өз адистиктеринин заман талабына шайкеш келген ыкмаларын үйрөнүүгө шарт түзөт. 2400түк бытырандысы айланага 25 метр аралыктагы душманды 99 процентте жок кылат. МОН 50 минасын күжүрмөн абалга келтиргенден кийин коопсуз аралыкка барып, исполнительный пульт управленияга антеннасын кошобуз. Огонь деген командасы менен орнотулган минаны жок кылабыз.